Ассалому алейкум, урматтуу мал чарба көрүүчүлөр! Назар салып көрүп туруңуздар, ушул маңдайыңыздарда турган кочкор сатылат, туугандар. Бүгүн 23-январь 2025-жыл. Бул кочкор турган жери Чүй облусу, Ысык Ата району. Ушул кара кочкордун жашы февралдын 10унда 3 жаш болот экен, туугандар. Көрүңүздөр, ушул кочкор экен, ээси жиберди. Номерлерди коюп кетебиз, чалып, байланышып, ээсинен маалымат алып, эгер ушундай кочкор алам деген бир туугандар болсо, көрүңүздөр, туугандар. Биздин каналга катталып, видеого лайкты басып коюңуздар, башка бир туугандар да көрсүн. Видеону таратып коюңуздар группаларга. Эгер кимде ким ушундай чындап эле кочкор издеп жүргөн болсо, себепкер болуп каласыздар. Бул кочкордун баасы, достор, баасын 100 000 сом сурап жатат ээси. Сүйлөшүү жолдору бар дейт. Чалып, маалымат алып, доставкаларды дагы сурасаңыздар болот. Ысык Атада турат экен ушул кочкор. Мына, көрүңүздөр, капкара болгон кара кочкор экен, туугандар. Жашы 3 жаш, февралда 3 жаш болот. Мына, көрүңүздөр, куйрук баштарын эттүү экен, семиз көрүнүп турат, туугандар. Азыркы номерлерге байланышып чалыңыздар. Эгер сиздер дагы биздин канал аркылуу сатам десеңиздер, номерлерибизди айтып кетели: 0707 менен 388 350 номерлерине байланышсаңыздар, биз сиздерге көргөзүп беребиз. Ээси жиберди, мынакей, көрүңүздөр, туугандар, кара кочкор сатылат экен. Видеону көрүңүздөр. Сак саламатта туруңуздар, чарбаңыздарга береке берсин ар бир кыргыздын, туугандар. Мынакей, көрүңүздөр.